Достор, бул жака жүрүп келе бересиздер, байкаңыздар. Сатыла турган квартирабыз ушул жакта. Мына караңыздар, катар болуп эле түшүп кетиптир. 2 бөлмөлүү квартира ушул блокто. Түз жүрүп кирип барганыңыздарда акыркы подъездде 12 этажда. Достор, квартирага келип калдым. 12 этажга чыгасыздар. Жакшы жери мына 2 лифт тең иштейт экен, чип менен. Лифттен чыксаңыздар, мына 12 этаждын коридору ушундай, базар жок, кеңир экен, таза экен, сонун экен достор. Ушул квартира сатылат. Жүрүңүздөр, бисмилла деп туруп кирип барайлы. 2 бөлмө, 12 этаж, квадратурасы 82, күнгөй бет достор. Ремонт кыласыздар өзүңүздөр, ПСО, под самоотделку деп коет орусча айтканда. Техпаспорты берилген, алган адамга, мына квартираны сатып алган адамга биринчи хозяйыны кылып техпаспортты өткөрүп берет экен. Ошону айтып кой деди. Так, достор, бул жак ажаткана, мына жак болсо кухня болуп атат. Бул жак конок бөлмө, бул жак спальная комната, чоң балкону менен. 82 квадрат метр. Жүрүңүздөр. Мына отоплениянын түтүкчөлөрү коюлган. Бул жактан ошо двор тарап көрүнүп турат. Күн тиет достор. Мага ишене бериңиздер, күн тиет. Күн тиеби деп сурагандар жаман көп болот да. Ошо айтып атам. Конок бөлмөнү көргөздүм, эми спальняга кирип барайлы. Ата-энелердин уктоочу бөлмөсү деп койсом дагы жаңылышпайм. Мына байкаңыздар достор. Көрүңүздөрбү, сонун экен. Так. Бул жак болсо ошо балкону болуп калат. Кааласаңыздар мына ступеньканы мынаны буздуруп салсаңыздар болот. Ошондо комната чоңоет. Кааласаңыздар мына жака эшик койдуруп, нар жакты офис кылып койсоңуздар болот достор. Мына жакта кеңири компьютерде, телефондо, креслодо отура алып иш кылсаңыздар болот да. Кааласаңыздар мынаны буздуруп салсаңыздар болот. Ал жак өзүңүздөрдөн вариант катары айтып коюп атам, жаман көрбөйсүздөр. Лайктан басып, дос, таныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Ошол. Отопление центральный достор. Газ бар, суу бар, бардыгы бар. В общем, сонун дом да булчу. Мирстрой деп коет мунучу. Кирпич менен тургузулган, эч кандай газоблок эмес. Мына газдардын счетчиктери коюлган. Газ иштейт. Кудай кааласа жеңелерибиз газ менен эле нанай деп ырдап тамактарды кылып калат ошол квартирада. Жакшы. Мына жагы кухнянын как лоджиясы катары кетет. Буну билет бар эле. Мына жакта счетчикти көрдүңүздөр, айтпасам деле. Лайктан басыңыздар. Дос, таныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Так, достор. Бул ошондо душ болуп атат, байкаңыздар. Ичи чоң, кеңир экен. Мына канализация, отоплениянын суунун түтүкчөлөрү дегендей. Бул душ болду. Мына жак ажаткана. Байкаңыздарчы. Так, бул жак болсо как прихожка катары эсептелинет. Өтө кеңир экен. Мына жака мындай шкафтарды коюп, киргенде бут кийимдерди чечип, кысылбай кеңири киресиздер да, кыскасыча. 2 бөлмө 82 квадрат метр. Баасы болсо экранда жазылып турат, эсинин номери дагы экранда жазылып турат. Барыңыздарга мен ийгилик каалайм, аракетти кылып иштеп калыңыздар. Айтайын дегеним ушундай сонун квартираны алып коюңуздар.